Саламатсыздарбы, мен атым Жылдыз. Қош келдіңіздер менің каналыма. Бүгін сіздерге соңын жайқы кештер атты салатты жасағанды үйренеміз. Бұл салат абдан оңой, анан айбай дамды жана пайдалы. Керектелу жазықтар: сәбіз 200 грамм, алма 400 грамм, хрен 200 грамм, то есть 20 грамм, хрен 20 грамм, тұз татымына жараша. Даярдоо кыймасы: сабизди жана хренди тазалап, жууп, сүргүчтөн өткөзүп алабыз. Ал эми алманын ортосундагы катуусу алынып, салынат да кесек тиштүү сүргүчтөн өткөрүлөт. Даяр болгондорго туз кошуп, банкаларга салып, 20 мүнөт бууга кармайбыз. Банканын оозун бекитип, кышкы салаттардын катарына тизип коебуз. Бул салатка уксус кошулбагандыктан жаш балдар үчүн табылга. Тамагыңыз дамды болсун. Жакса класс басып коюңуз.